өмүрүмө ушу медицинага арнап бериппин го, бирок өзүмдү ооруп калам деп такыр ойлогон эмес экем ошо. Эл журттун ден соолукту карабай кадырлап артабай калат экенбиз убагында. Ден соолукту карашыбыз керек экен. Ден соолук болбосо ишиң бул дүйнөнүн эч нерсеге татыбайт. Кардиореанимация, взрослая реанимация, онкологический, детский приемный покойлордо иштеп өмүрүмдү өткөрдүм. Акыбалым оор, одышка болот. Крайний степень, 3-чү степеньмин, порог сердца. Өмүрүнүн дээрлик 25 жылын медицина тармагына арнаган Шаммурза Баев оор илдет менен алышып жаткан учуру. Өзүм өмүр сакчысы болгонум менен ушундай ооруга чалдыгам деп эч ойлобопмун деген каарманыбыз коомчулуктун жардамына муктаж болуп турат. Бул жаш маалымда мындай ооруп калам деп азыр деле ооруп элекке чейин ооруп калам, мындай болом деп мен такыр ойлогон эмес экем. Ооруп калам деп ойлогон эмес экем. Анан көп жылдан бери ушул 15-20-25 жылдан бери ушу Жалал Абад областтык клиниканын ушул кардиореанимациясына кирген биринчи Максат Кочкорович деген заведующийбиз бар эле. Ошол кишинин колуна баргам. Андан кийин анан Жусуп Самдинов деп онкологиянын заведующий менде иштеп бер деп анан онкологияга, взрослый онкологияга ошол жака перевод кылып алып кеткен. Ал жерде бир 10-15 жыл процедурный болуп иштедим, өмүрүм өттү. Онкологиянын өзүндө эле. Кардиореанимацияда канча жыл иштедим. Взрослый реанимацияда иштедим. Канча жыл өмүрүмө ушу медицинага арнап бериппин го, бирок өзүмдү ооруп калам деп такыр ойлогон эмес экем ошо. 58 жаштагы Шаммурза Баев учурда бир тууган инисинин үйүндө турат. Жалал Абад облустук клиникалык ооруканасында 15 жылга чукул эмгектенип, акыркы бир айдан бери абалы оорлошуп, ишке да жарамсыз болуп калганын айтат. Одышка болом, дем ала албайм. Бир нерсе оор жөк көтөрө албайм. Жүгүрүп 1-2 катуураак басып эме алсам одышка болуп, кислород жетпей калат. Ошого эл журтума кайрылганым себеби ушул. Операция дешет, операцияга акчасын канча дешет, мен билбейм точно. Акчага кетет экен. Ошол мен ооруп эме алып жүргөндө 5,5 миң, 6 миң деп аткан. 10 миңден операция бүткөндөн кийин 10 миңден Долларда. Ооба, дары алып ичип турат экенсиң, кроме этого. Еще бир 100 миңге жакын плазма, кровь, тияк-бияк дары-дармектер кетет экен. После операция койгонго. Анан операцияга сураган акчасын эми мен өзүм 1 айлыкка күткөн адам, ал акчаны мен бере албасам. Анан муктаждыгыма ушинтип кыргыз элиме кайрылып чыктым эле. Жардам берүүсүнү өтүнөмүн. Мында дагы Жусуп Самдинов онкологияда иштейт элем, Жалал Абад областтык клиниканын онкологический бөлүмүндө. Заведующий Жусуп Самдинович алып барган. Бул дагы бул Малик. Бул сиз, Бул мен, булар бардыгы коллегаларым, булар бардыгы врачтар. Ушул эстелик ошондо жолдо кетип барайт деп Арсламатта түшкөнбүз. Канчанчы жылдары булар? Булар жылы жазылып 2013 окшойт. Ошондой болушу мүмкүн. Бул взрослый реанимациянын врачтары. ВСИК сертификаттарды алып жүргөнмүн. Бул Анастазис реанимацияда. 2022 жылы
азыркы транспорт министри Абсаттар Токтоголовичтин ардак грамотасы экен. Баев Шамурза. Жалал Абад облустук клиникалык ооруканасынын чоңдоо реанимация жана анестезиология бөлүмүнүн анестезист. Бул ошондо Наркоз берет эле операцияга киргенде бейтапка. Ал эми бул сертификат болсо? Бул сертификат. Мында сертификаттардын көбүн алдым. Высший сертификаттар менен иштеп жүрдүм. Өзүмө караган эмес экенмин да. Мен өзүмдү караган эмесмин да. Толук эле ушул өкмөттүн ишин ошо уктасам, турсам, барсам дагы эртең муну карашым керек. Ошол кайсы больной менен эме болгон болсом, ушунун состояниясы эмне болду экен? Жакшы болуп калдыбы экен деп келгенче эртең менен келип ошо бейтапка кирип карап, ал акыбалын көрүп сүйүнүп калчумун. Мен дагы ушул ден соолукка кайдыгер карабай жүргөнүмө өкүнөм. Бирок эгер жакшы болуп, Кудай кааласа, жакшы болуп кетсе элге окшоп иштеп, кайра элге кол кабыш кылсам деп ойлойм. Дагы эле колуман элдерди, бейтаптарды караганга күч кубатым жетет деп ойлойм да. Алттан кийин Урматтуу кайрымдуу инсан, эгерде сиз саламаттык сактоого өзүнүн эбегейсиз салымын кошкон Шамурза Баевдин кайрадан өмүр сакчысы болуп эмгектенүүсүнө кайдыгер эмес болсоңуз, төмөндөгү номерлерге байланышсаңыз болот. Нуриз Захмракулова, Шайыр Зайырбек уулу, 7 канал, Сузак району.